Biz Dordойдо посредник болуп иштейбиз. Килем алганы келген клиенттерди алып барып килем алып беребиз. Сатуучу бизге 10%дан чыгарып берет, тапкан акчабыз кандай болуп калат? Адал. Толук түрдө адал. Эгер сатуучу ошого макул болуп, силерге ушундай айткан болсо, боло берет. Жеребовка болот, шариатта болот. Пайгамбар алейхиссалам аялдарына күнүн адилеттүү бөлөт болчу. Анан бирок эгерде сапарга чыга турган болсо, кимиси менен чыккандыгына кезек болбойт эле, жеребов болот болчу. Ошол чыкканы барат эле. Гумда покупка кылсаңыз, билет берет экен да, аны розыгрыш кылып, машинени белекке берет экен. Бул лотерея деген сыяктуу, бекер лотерея. Билет покупка кылсаң дагы келсин деп кызыктыруучу да, мисалы үчүн бензин куйсаң дагы билет берет го, булар боло берет. Лотерея качан арам болот? Эгер пулга сатып алсаң акчага. Эгерде башка бир нерсе кылган үчүн лотерея бере турган болсо, анда боло берет. Мисалы үчүн мавлидке бара турган болсоң, жана местага лотерея кылып койсо, бул дагы жарай берет. Бул адал. Суроо окшош экен. Орус тилинде Иса боюнча баяныңыз барбы дейт. Иса алейхиссалам боюнча баян орус тилинде жок бизде. Азыраак айтылгандар болушу мүмкүн, бирок менде жок. Мен врач болуп иштейм. Бир байка мага телефон алып кел деп $120 акча берди эле. Мен $100 алып 20 чөнтөккө салып койдум, болобу дейт. Айтыш керек, салып койсоң болобу деп. Болот десе болот. Сага $120 бергенде ошого ылайык чоң телефон деген сөз да. $120 телефон келет, мисалы үчүн 5 ылайык. $100 келет, мисалы үчүн 4,5 ылайык телефон келип калат да. Демек начарыраак телефон алып койгон деген сөз, урматтуу бир тууганым. Койлор дагы бар го, 5000 сомго кандай кой келет, 4000 сомго кандай кой келет. Кудайга сөйсөң муну уя албайсың, муну уя аласың, мисалы үчүнбү? Демек болбойт деген сөз. Ана сага ушу ал дагы ушу сага калганы сага хадия дей турган болсо, анда бир жөн. Мен Москваданмын дейт. Мен алкогольный складта иштейм. 5 убак намазды да ушул жерден окуйм, ушундай шартта иштесем болобу? Башка жак иш издеп тапкан аракет кылуу сага милдеттүү, кетерин менен кетүү вачип болот. Дарылыкка деп бир аз чочконун майынан жесе болобу? Вообще болбойт. Исключительно болбойт чочконуку. Зарылчылыкка дагы болбойт чочконуку. Анткени бул таза болушу мүмкүн. Андан башка нерсенин бардыгы болуп, чочконуку болбойт. Антпесем бөрү жатыш чыгып кетет суукта дейт. Жок, анда койдун куйругунан апарып, топоз бар, топоз. Ошондо суукта жүрөт. Сүйкөп алсаң, жүрө бересиң. Апам намаз окубайт. Кантип намазга чакырсам болот? Намаз окуңуз деп айтсам күнөө болобу? Күнөө болбойт, бирок ага хикмат менен тарбия кылыш керек, жана таалим дегенге апарыш керек. Апарсаң иншалла ошол жерден жакшы болуп кетет. Сауд Арабияда окуп жүргөнүңүздө бирөөдө компьютер белек алган экенсиз. Ошонун тарыхын айтып бериңизчи дейт. Бул Саудиянын ошол убактагы спикери болчу. Бул спикер хадиме имамул Харамейн дагы болгон. Азыр Шейх Судейс эки харамдын имамы. Мадинада, Маккада бештин имамы Шейх Судейс. Ошол менин компьютер белекке берген шейх бул ошол эки харамдын имамы, имамул Харамейн болгон Салих бин Хумейд. Анан бул кишинин баласы мага сабак берип калды, бирок мен менен тең эле болчу, жашы. Анан иниси сабак берчү университетте, биздин факультетте. Анан мен ошол кишинин өзүнөн ушундай компьютер белек алгам. Компьютер үйдө аз деле бар. Иштебей калды эми азыр илгери компьютерлерден. Ошол киши белек берген мага. Салих бин Хумейд. Өтө кадырлуу, атын айтканда бардыгы бир сыйра башын айландырып анан кайра эңе дешет. Жанагы бул киши Сауд Арабияда принцтерден кийинки эле кадырлуу адам. Аякта эң чоң падышалар үй бүлө бар да. Ошолордон кийинки эле кадырлуу адамдардын бири алгачкылар бир киши. Булар тукумдан тукумга алым болуп келе жаткан адамдар. Жаллабад өрөөнүнө качан медресе куруп бересиз дейт. Сиз курбасаңыз башкасы бул ишти жасабайт экен. Эгерде медресе Жаллабадта медреселер бар, урматтуу бир тууганым. Бар Жаллабадта кантип көп медресе бар. Барыш керек, окуш керек. Курбанчылык кылыш керек. Иншалла. Биз эртең Жаллабадка барабыз, бүрсү күнү ошо эмеде көк жаңа саак болот иншалла.